Биздин окуубузда айткандай эле 100% практика, бирок биз практикада кылыш үчүн биз ушул формуланы биз албетте билишибиз керек. Жумагүл айым кыз келиндер үчүн тигип буйчуу курсун ачкан. Ачылганына аз убакыт болгону менен 50дөн ашык айымдар жаңы кесипти үйрөнүп чыгышты. Эртең мененки 9да башталган курс түшкө чейин болот. Түштөн кийин башка айымдар келип, бойчуканды үйрөнүшүп, өз колдору менен түрдүү көйнөктөрдү тигишет. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатуху. Бул Дайина дизайн окуу борборубуздун ачылышынын эң чоң максаты коомго пайда алып келүү. Ар бир аял эне болот экен, үйдүн куту болот экен, тарбияга берүүчү аял экен, коомго пайда алып келчү дагы аял экен, зыян алып келчү да аял экен да. Биз ошого эгер аял өнүксө, ошо тарбиялай турган балдары да өнүгөт экен да. Анан дагы бир максат бул жакта эмне десе, аял колунан бир нерсе келсе, бир хоббиси менен иш кылса, өтө мындай убактысын кетирбейт экен да, өзүнө бир нерсе тигип алат экен. Мисалы биздин окуу бүткөндөн кийин өзүнө бир керектүү көйнөкпү же баласына, кызына бир үйдө бир муктаж болбойт экен да. Тигип бычканды окуп үйрөнгөндөн кийин каалоочулар иштеп да калса болот. Жумагүл айым атайын жумуш орундарын да түзүп койгон. Кыздарыбыз ошол 15 күндө окуп бүткөндөн кийин экзамен алабыз. Жакшы тапшырса, анан сертификат беребиз. Сертификат бергенден кийин анан кээ бирлер ошо жумуш менен дегендерди биз аларды ошол жумушка жөнөтөбүз. Ал жерде дагы жумушта кандай десе, баардык условиясы бар. Жатаканасы менен даяр. Ошол атайын сехтер менен договор түзүп койгонбуз. Жумуш менен камсыз кылабыз депчи. Андан биз ошол машинага отургандан кийин эмне болсо дагы замок коюуну, биринчи эле юбка тигип атканда эле замок да, замокту кантип коюн, главный тигип атканда ошол да. Биринчи моюн менен замок жакшы чыкса эле, башка жагы уже оңой эле тигилиш да. Ошону главный биринчи ошону үйрөтөбүз, аракет кылып, анан ошол секке барганда анан ошол фасонго карап өздөрү тигип кете беришет да. Анан эжелер да рахмат айтып атышат. Эмне болсо дагы эч нерсе билбеген кыздарды үйрөтүп атасыңар, рахмат. Даяр болуп келип калыптыр, машинка эмне, машинканы кантип сарптоо, авирлокту кантип сарптоо, кантип отуруу билет экен. Кээ бирлери бар да машинаны сарптабай эле секке барып алышат дагы, кыйнашат экен да. А силер эмне болсо да даяр кылып бердиңер, эмне юбка эмне, шым эмне, көйнөк эмне деген билишет. Келип эле айтсаң эле деп эле тигип кетип атышат деп ошентет да. Эми кээ бир жерлерде оңдой тургандар бар, бирок альхамдулилля дейт да, жакшы маалыматы бар, тигип атышат, кылып атышат, рахмат деп ошол эже сиңдилер дагы рахмат айтып атышат, ошол сехтеги эжелер да рахмат айтып атышат, альхамдулилля. Ошол окуп бүткөн эже сиңдилер өзүнө индивидуально тигип акчада иштеп жаткан кыздарыбыз болуп атат азыр, Аллахка шүгүр. Ушул өзү кичинекей кезимде эле бул чоң максатым болчу, окуу ачайын, бир элге пайдам тийсин депчи. Ачып атканда дагы максат акча таап, көп акча таап, байып эмес. Ошол максатым элге кызмат кылып, элге пайда алып келүү. Бунун аркасында эмне турат десе, акыреттин да пайдасы турат. Акыретте эмне десе, бирөөгө илим жеткизсең, билим жеткизсең, эмне десе, сооп дегендей, ошол максатты ачтым да, биринчи максат. Анан ошондой эле бизде дагы бир башкалар окуулардан өзгөчөлөнүп, кыйналган семьялардын бирөөсүн алабыз. Алып окутуп, Аллах ыраазылыгы үчүн. Анан аны эмне кылып коебуз, жумуш менен камсыздап коебуз. Атасынын сүрөтчүлүгү, апасынын чебердиги өткөн Жумагүл айым кичинесинен тигүүгө кызыгып, коомго пайда алып келүүчү курсту ачууну кыялданып келгенин айтты. Бул мындай айтканда талант экен. Кичинекей кезимден бери сүрөткө кызыгуум болгон, сүрөт тарта берчүмүн. Сүрөт тартып туруп үйгө монтип скотчтор менен чапташтырып, клеер менен чапташтырып салчумун да. Үйгө келген коноктор таң калчу да. Бул кандай үй депчи. Адамдар башка нерсе десе, мен сүрөттөр тартып, каалаган сүрөт, анан ошол адамдарды да тартып берчүм экен да. Анда 5-6 класс болупмун. Адам тартса болбойт экен деп, кийин ошону токтотуп коюп, анан кийимге өткөнмүн да. Кийимдерди тартып ошол үйүмө илип ошо элестетип ошол кийимдичи, анан буну тиккенден кийин, бул көйнөктү тиккенден кийин чыгаргым келет экен да. Ошондой кылып сону кылып чыгарып кийгим келет экен. Анан кийин бизде өзү тайнем чебер, канчадан бери 15 жаштан бери тиккен чебер да.
Андан кийин апам дагы чебер. Аны ошол мага өткөн окшойт. Атам тарап сүрөт тартат аябай, апам тарап чебер экен да. Анан ошентип анан өзүмдүн биринчи бир капшон менен бар хиджаб 16 жашымда тигип чыгарганмын да. Тигип бычып туруп, ошо лекаласын ошол эч ким окуткан эмес, меничи окуткан эмес, үйрөткөн деле эмес, ошо өзүмдө бар окшойт да. Ошо элестетип эле өзүмдү мындай размеримди мындай карап туруп эле бычып кыркып койгонмун да. Анан айтканмын, апа сатыкка чыгарбайлыбы базарга десем, макул деп чыгарып койгон да. Ошондо айтам да, апама рахмат айтам, шагымды сыгындырбаптыр депчи. Сен буну туура эмес чыгарып койдуң, бул базарга өтпөй калат деле депептир да, сен балким ката чыгарып койдуң депчи, потому что мен меркасы жок эле чыгарганмын да. Ошо капшон менен мондай алып туруп хиджаб чыгарганмын, узун замок менен. Анан аны чыгарып, аябай көп оптомдо билесиздер да, көп тигилет. Ата апамдар аябай көп тигишкен да. Анан тигип ийилип эме алганда аябай өтүп кеткен да. Ошо жылы аябай хиджаб деп Россияга, в основном ошо Россия, Дагестанда аябай алышат экен да, мусулман калкычы. Ошол жака өтүп сатып, анан ошонун апамдар узун көйнөккө өтүп кетишкен да. Ошо биринчи кылган эмгегим ошол. Андан кийин кызыгып ошол окууга тапшырганмын. Окуудан окуп, анан өзүм ошол цехтерде иштеп жүрдүм, базарда иштеп жүрдүм. Анан ошол ниетим бар болчу да, мындай бир окуу ачсам экен, ачып ушундай бир пайда алып келсем экен, үйрөтсөм экен, ушу мен билген нерсени мисалы методдорду мындай жеңилдетип үйрөтсө экен депчи. Анан альхамдулилля ошо ниетим ишке ашты. Дагы чоң пландар бар, буюрса башка региондорду ача турган, буюрса дагы онлайн дагы ачып берели деп атабыз, баары суранып атышат. Бул тармактагы китептер, түшүндүрмөлөр орус тилинде болуп, айрымдар түшүнбөй калгандыктан каарманыбыз ыкмаларды кыргыз тилинде жеткирүү үчүн китеп чыгаруу алдында турат. Мындан тышкары шилкография, стразаларды түзүү менен алектенип келет. Орус тилинде өтүп атканбыз башында. Көрүп аткандай Ахват Шей, Ахват Тали деп, Ахват Бедер деп өтүп атканбыз. Анан кээрлер биз кыргызбыз эми, кээрлер орусча түшүнөт экен да. Кээрлер түшүнбөйт экен. Түшүнбөгөндөр баягы көзүнү монтип бакырайт эле карап турат экен да. Анан түшүндүңүзбү десең, ооба түшүндүм деп кое берет экен да. Түшүнбөсө да түшүндүм деп кое берет экен да. Анан кийин ойлонуп, ошону кыргыз тилинде эле чыгарбайлыбы? Эмисте орус тилинки уже даяр бар. Кыргыз тилинде кылып туруп чыгарып, китеп кылып чыгарып коелу кыргыз элибизге иншаллах. Оңой жеңилдүү метод менен деп ошол максатта ошол буюрса чыгат жакында. Базар боюнча конкуренциялар бар. Бир 5-6 конкуренция бар, 5 конкуренция бар экен. Биз менен 5 конкуренция да. Ошонун баары эркек да. В основном графический дизайн менен, ошону менен заниматься эткендер эркектер экен да. Эркектер муну аябай жакшы түшүнөт экен да. Анан эркектер баягы спокойный болгон үчүн бат-бат үйрөнүп, бат-бат кылышат экен да. Анан ошол боюнча биринчи берген экен, анан эркектерге берген экен. Анан ошо кыргыз балдардын ичинен ошондойлор аз экен да. А ошол чыгарып аткан 4 адамдар дуңнандар жана уйгурлар экен да. Алар каяктан үйрөнүп келет десе, атайын чет мамлекеттен окушуп келишет экен да, ал боюнчачы. Ошол Ташкенттенби же билбейм каяктан бир чет мамлекеттен үйрөнүп келишет экен да. Анан мага көрсөтүштү. Бул окууну мен окуган эмесмин, чындыгындачы. Окуган эмесмин, анан мага көрсөтүштү. Көп убагым кетти бугачы, аябай көп убагым кетти. Эмнеге дегенде бир стразаны чыгаруу үчүн эле бир 6-7 саат убагым кетет да. Кечке компьютерди карап отурушум керек да. Анан буга эмне дагы керек десе, кичине нерв керек да, спокойный болушуң керек да, чыдашың керек да. Ошол нерсегечи 6-7 саатка ар бирини тизип отурганга чыдашың керек да. Анан дагы эмне десе, шилкография тараптан дагы заказ алып иштейм. Анан вышивка дагы.
Биздин окуубузда чектөө жок. Жаш боюнча 15 жаштан баштап 9 классты бүтсөңүз эле келе берсеңиз болот. Чоң эжелер да келип окуп жатышат. 15 күн ичинде сиздер тигип бычууну үйрөнгөндөн кийин сиздер дагы эгер кааласаңыздар жумушка дагы орнотобуз. Келиңиздер, биз менен Дайина дизайн окуу борборубуз менен кыялдар орундалат. Коомго, Кыргызстанга буюрса салым кошуп, өзүбүздүн Кыргызстаныбызды өнүктүрөлү. Өнөр жай тармагы өнүгүп келе жаткан өлкөбүздө тигип бычканды үйрөнүп алуу айымдын өзү үчүн эле эмес, мамлекетибиз үчүн да чоң пайда алып келет. Себеби бизде тигилген кийимдер Россия, Казакстан сыяктуу көп өлкөлөргө экспорттолот.